Ford Focus. Bu qancha yil chiqqan bike? 2003 bike. 2003. Dizel. Dizel, объём 2. 110 dolar. Qancha beresan? 110, 100 ga beresa, telefonuňyzdy aýtyňyz. 704. Aha. 56 42 70. 704 56 42 70. Салон обычный, тряпочный. Руль простой. Дистер титан. Шевроле Лассетти. 2006 жылы чыккан. 1.6 объем. 3.2'ге берем дейт. 3500 доллар деп жазылып турат. Байланыш номерлерин көрдүңүздөр. Коробка автомат. Мультируль. Велюр салон. Дистер титан. Subaru Legacy. 2002 жылы чыккан. Объем 2. 4200 доллар. Телефоныңызды айтыңыз байке. Так, 0559. Эй. 33. Ага. 13. 16. Ага. Дистер. Субаруныкы. Руль простой. Салон обычный. Борткомпьютер. Коробка автомат. Hyundai Sonata. 2001 жылы чыккан. Объем 2. Бардык опциялары бар. Коробка автомат. Байланыш номери 703 45 82 81. 7900 доллар. Салон кожа, мультируль. Мини борт компьютер. Дискалары. Golf 4. 99 жылы чыккан. Коробка автомат 1.6. 3600 доллар. Байланыш номери 556 79 79 86. Салон обычный. Титановый дистер. Hyundai Solaris. 2013 жылы чыккан. Пробег 2000. Объем 1.6. 5000 доллар. 0500 02 91 94. Расход 6.7. Коробка механика. Салонды көрүп турасыздар. Audi A4 Universal. Титан дистер менен 2004 жылы чыккан. 4200 доллар деп сурап атат. Объем 2. Байланыш номерлери көрүнбөсө айтып коеюн. 220 509 220 59 68 59. Коробка автомат. Встроенный борткомпьютер. Салон таза. Анча болот окончательный брат? 4, да? Коробка вариатор. Lexus RX 300. 2001 жылы чыккан автомат коробка газ бензин. Объем 3 албетте. 7500 доллар. Байланыш номерлерин көрүп турасыздар. Ичи люксовый.
деревянный накладка, борт-компьютер, мультирульмес простой, поликтер резиновый, коврик мес, дистер. Volkswagen Golf 4. Обычный ледистер, сыртында колпачок капталган. 3000-ге берип салам дейт. 0740-33-33. Бардык функциялар иштейт. Бардык комплектация 1.6. 2003 жылы чыккан. Коробка механика. Салон обычный. Велюр. Темный. На карты. Деуланос 97 жылы чыккан. 100 000 сомго берип салам дейт. Алчылар болсо, реальный клиент болсо да түшүрүп берем дейт. Абалы жакшы. Салон. Көрүп турасыздар. Volkswagen Golf 4. 2004 жылы чыккан автомат. $4000. Байланыш номерлерин көрүп турасыздар. Машина без вложений дейт. Салон обычный. Hyundai Matrix. 2005 жылы чыккан. Объем 1.6. Центральный замок, ABS, гидравлический руль. 200 000 сом байланыш номерлери. Бул жана гидстильный левый рулю. Машинанын ичи. Volkswagen Venta. Фиолетовый цветте. 96 жылы чыккан объем 2. Механика коробка 175 000 сом. Байланыш номерлерин көрдүңүздөр. Машинанын ичи. Mazda 6. $3400 бензин, объем 2, 2003 жылы чыккан автомат. Байланыш номерлери көрүнбөсө айтып коёюн. 0700 50 76 60. Боло турган баасы 3.2. Мультируль коробка автомат, велюр салон. Бардык опциялар бар. Универсал. 145 000-ге 3-чү Golf. Volkswagen. 92 жылы чыккан 1.8 объем. Механика, байланыш номерлери. Салон. Volkswagen Venta. 94 жылы чыккан 1.8 объем. 160 000 сом. Байланыш номерлери төмөндөй. Дискалар. Машинанын ичи. Audi A6 карбаты универсал. 180 000 сомго берем дейт. Кузовунда бир аз иштери бар. Канча жылы чыкты эле? 99 жылы чыккан.
Abiyom 2.5 dizel. Байланыш номерлери көрүнбөсө айтып коеюн. 778 45 35 75. Машина какта жүргөн байке? Кожа салон. Салон кожа. Машинаңыз какта жүргөн? Чийделе. Чийделе. Варианттар бар алмашуу. Алмашу. Дискалары родной. Жакшы бүтүрүлгөн. Дискалары родной, алмашуу жолдору бар.